Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ар бирибизди жоктон бар кылып жараткан, баардыгыбыздын тагдырыбызга ушул күндөрдү жазган, тирүүлүк берген, биз эсеп менен эсептей албаган ниыматтарды берип жашатып аткан, жүрөгүбүзгө ыйман берген Аллах субханала таалага чексиз шүгүрлөр. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдарыбызды айткандан кийин, урматтуу бир туугандар, урматтуу мекендештер, баардыгыбызга Кудай Тааланын тынччылык, аманчылыгы, Кудай Тааланын жума күнүнүн ичиндеги берекелери, касиеттери ар бирибизге насип болгон болсун. Бул дүйнөгө жаралганыбыздан кийин «Ад-дунья мухитатун бил машакил» деп улуу акыйкат бар экен. Дүнүйө мүшкүлдөр менен, дүнүйө кыйынчылыктар менен, дүнүйө проблемалар менен Алла Таала ороп койгон. Дүнүйөдө бир күн болсо, анын жарымы түн, жарымы күн. Ошол сыяктуу адам баласынын дагы жашоосунун канча бир бөлүгү жыргалчылык, канча бир бөлүгү кыйынчылык менен өтөт экен. Бул дүйнөгө сыналбаган пенде болбойт. Баардыгы бул дүнүйө сыноо дүнүйөсү, бул дүнүйө экзамен дүнүйөсү. Ошентип, акыретке адам эмне үчүн жаралат дегенде, ушул дүйнөдө ибадат кылып, анан жарык жүз менен өлүп кеткен адам бактылуу же болбосо, Кудай сактасын, күнөөлөрдү жүктөп алып дагы өлүм үчүн эле жаралат экен, башка нерсе жок. Урматтуу мекендештер, мына башыбыздан бир жума мурун ар бирибизди кан жуткурган ушундай кайгылуу нерселер өтүп кетти. Анткени мекенибиздин бир чети, чек арабызда канчалаган жоокерлерибиз шейит болду, канчалаган аксакал адамдар, канчалаган энелерибиз, канчалаган аял заттары, канчалаган наристелер бозуп тозуп өз үйлөрүн таштап, башка жерге жер которуп, өзүнүн мал дүнүйөсүн тонотуп, өзүнүн үйлөрү өрттөлүп, ушундай окуяга дуушар болдук баардыгыбыз. Урматтуу бир туугандар, ушул учурларда эмне, баардыгыбыз бир дуба тилек кылып, бир мусулманча ар бир нерсени мусулманча тосуп алганга аракетибизди кылалы. Мейли кыйынчылык болсун, мейли жыргалчылык болсун, мейли күлкү болсун, мейли ый болсун, мусулманбызбы, жүрөгүбүздө ыйманыбыз барбы, Алланы бар бир деп билебизби, пайгамбарды пайгамбар деп билебизби, урматтуу бир тууган, баардыгын мусулманча кабыл кылганды үйрөнөлү. Момундун сыпаты, чыныгы Аллага ишенгендин, чыныгы Аллах момун деп койгондун сыпаты ошондой болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте: «Ажабан ли амрил мумин, инна амраху куллаху лаху хайр, ва лейса залика ли ахадин илля лил мумин». Момундун иши таң калтырат, ал ажайып нерсе деген. Момундун, чыныгы Кудайга ишенген, пайгамбарды пайгамбар деген чыныгы мусулман, чыныгы момун адамдын иши бул ажайып болгон, адамды таң калтырган нерсе. Анын баардык ишинин артында жакшылык бар дейт. Бул нерсе бир гана момунга гана насип боло турган нерсе деген. Ин асабатху сарра шакара факана хайран лаху. Эгер ага бир жакшылык, сүйүнүч келсе, кубаныч келсе, ошо кубанычты шүкүр кылуу менен, Аллага жалынып жалбаруу менен, шүкүр менен тосуп алат. Бул нерсе ага жакшылык алып келет. Сабара факана хайран лаху. Эгер ага бир кыйынчылык, ый муң, ушундай сыздаткан бир тагдыр келсе дагы, ага сабыр кылат, бул дагы анын артында жакшылык алып келет дейт. Урматтуу бир тууган, баардыгыбыз мусулманбыз. Кудайым ниыматтарды ушундай төккөн, ниыматтар биз санай албаган, санагына жетпеген Кудай Таала жакшылыктарды берген. Ошо жакшылыктардын башында эмне турат? Ушунча ниыматтын эң улуусу эмне дегенде, ыйман ниыматы. Ыйман ниыматынан кийин жон терибиз менен сезип атабыз, эмне турат экен, урматтуу бир тууган? Ыйман ниыматынан кийин эле тынччылык турат экен. Көчөгө чыксаң, бомба атылбай турса, мылтык атылбай турса, үйүңдө чырылдап балаң ыйлабай турса, атаң көз жаш төкпөй турса, энең сыздабай турса, анан ошол учурларда ушул тынчтык эң чоң ниымат. Эгер тынчтык ниыматы болбосо, тапкан акчаң дагы бир тыйынга арзыбайт, этаж этаж кылып салып алган үйлөрүң да бир тыйынга арзыбайт, үйүңдөгү толтура Аллах берип койгон балдарың да көзүңө көрүнбөй калат. Урматтуу бир тууган, баардыгыбыз момунбузбу? Ушул жерлерге келип, Аллахка тизе бүгүп, алакан жайып. Аллахтан үмүт кылып атабызбы? Баардыгыбыз Аллах Субханала Таалага бир дубаларды кылалы, зикирлерди кылалы. Ушул нерсеге баарыңыздарды чакырмакчыбыз. Баардыгыбыз ушундай нерсе. Кече биз Баткен жергесине да болуп келдик. Ошол жерде ыйлаган аксакалдар, энелер, апалар, наристелер, баардыгын көрдүк. Бирок биздин ушул минбарда туруп, ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын минбары ушул жерлер, пайгамбарыбыз эң сүйгөн жер мечит. Жер бетиндеги эң жерлерди жаратып туруп, жерлердин ичинен улуу кылып койгон жер кайсы десе, бул мечиттер дейт. Алла Тааланын улуу мечитинде туруп, ушул жума күнү туруп, баардыгыңыздарга кайрылаарыбыз. Урматтуу кыргызстандык бир туугандар, Кыргызстандын абасын жутуп, Кыргызстандын суусун ичип, Кыргызстандын жаранымын деп паспорт көтөрүп, ушул жерде турган ар бир жаранга ушул жерлерден бир рахмат айтып коелу. Урматтуу бир тууган, мындай жайчылык учурларда бири бирибизге өйдө төмөн сөздү сүйлөйт экенбиз. Бул табигый нерсе экен. Бирок башыбызга кыйынчылык келгенде көрдүк, баардыгы ушу бир муштумга биригип калганын көрдүк. Ушу соц тармактарды карап, байкап турдук, бирине бири сөз сүйлөбөй, баардыгы ушул Баткен, ушу чек ара деп жашап калды. Урматтуу бир туугандар, кан тапшырылган жерлерде динине карабай, улутка карабай, ошол жерде канча канча жүздөгөн кишилер ушинтип очередке туруп, өзүнүн кандарын берип атканын көрдүк. Ушул жерде колунан келгендери азык түлүктөрүн топтошуп, кийим кечелерин топтошуп, ошол жерде андан такыр колунан келбей калгандары ыйлап, дуба кылып, хатым курандарды кылып аткандарын көрдүк. Урматтуу бир тууган, ушундай биримдик болгон учурларда, ушундай ынтымак болгондо, бир дененин, бир кишинин денесиндей болуп, бир кишинин жүрөгүндөй болуп, баардыгыбыздын жүрөктөр бир жерге бириккенде, Алла Тааланын ошол жерде жардамы болот. Урматтуу бир тууган, муну биздин Кыргызстандын эли, канча жараныбыз болбосун, баардыгы бул нерсени ушу кыйынчылык кездерде көргөздү. Алла Таалам бул нерсени эми түбөлүктүү ушундай адатыбызды, түбөлүктүү ушундай адеп ахлагыбызды Кудайым узак өмүрлүү кылсын, бөлүнүп жарылгандан Кудай Таала сактасын. Урматтуу бир тууган, эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Абу Хурайра радияллаху анху ушундай бир кабарды берет. Жаа рожулун ила набийи саллаллаху алейхи вассалам. Бир күнү пайгамбарыбыздын жанына бир адам келип, факал, ушундай деп пайгамбарыбыздан сурады: «Я Расулаллах, о Алланын элчиси, араайта ин жаа рожулун юриду ахза мали». Я Расулаллах, о Алланын пайгамбары, мага бир адам ушундай келип, менин мал дүнүйөмдү тартып алгысы келсе, мен эмне кылам дегенде, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Фала сен мал дүнүйөңдү бербе», — деди. Ошол учурда баягы адам: «Я Расулаллах, ал мага согушашса, эмне кылам?» Пайгамбарыбыз: «Ал согушашса, сен дагы согуш», — деди. Ошол учурда: «Ин каталани, эгер мени өлтүрүп койсо, эмне болот?» — дегенде, «Фа анта шахид», — деди пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Сени өлтүрүп койсо, сен шейит болосуң. А ин каталтуху, мен аны өлтүрүп алсам, эмне болот дегенде, финнар, ал тозокко түшөт деди. Урматтуу бир тууган, ошон үчүн ушул хадистерге таянып туруп айтабыз: кимде ким мал дүнүйөсүн, өзүнүн жанын, канын, үй бүлөсүн коргоп атып өлгөн адам, бул шейит болот. Кече канча бир шейиттин жердештери болуп калдык, канчалаган ондогон балдарыбыз өздөрүнүн чек ара, сиздин, биздин, урматтуу бир тууган, биз могул жерлерде тынч отуруп, бүгүн жума намазыбызды окуп аткандыгыбызга, биз жыргап, балдарыбыз менен өөп жытташып, балдарыбызды ийискеп атканга, ушу үй бүлөбүз менен жайбаракат ушу Бишкектин көчөлөрүндө жүргөнүбүзгө, ошон үчүн жанын берип койду балдар. Жандан кымбат эмне бар? Жандан кымбат, ушу жаныңды алам десе, дүнүйөдө 50 жыл, 100 жыл жыйнаган байлыгыңды берип болсо дагы, жаныңды сактап каласың. Жандан кымбат эчтеке болбойт экен. Бирок биздин даанышмандардын сөзү бар: «Жан кымбат, бирок жандан дагы ата мекен кымбат», — деген. Муну оозубуз менен айтып коюш оңой, муну жашоодо жашаш өтө кыйын, муну амалда көрсөтүш өтө кыйын. Биздин балдарыбыз 19, 20, 20, 21, 22, 25 жашар балдар, чолпондой болгон, бирөөнүн жалгыз балдары, бирөөнүн ошо, кээ бирөөлөр ушинтип атат: «Армиядан келгенде ошо ата энем жок эле». Балдарыма, бир туугандарыма жардам берип үйлөнтөйүн дедим элем, өзүм үйлөнөйүн дедим элем деп туруп, азыр ушул жерде жаракат алып, ушу больницада жаткан балдар айтып атышат. Ошенткен балдар чек араларда туруп, аны башкарган ошол жерде башчыларына, аскер башчыларынын баардыгына дуба кылалы. Урматтуу бир тууган, мындай учурда эмне кылышыбыз керек дегенде, тагдырыбызда ушундай нерсе бар экен. Бир күнү Ибн Аббас радыяллаху анху ушундай дейт: Пайгамбарыбыздын улуу сахабасы, пайгамбарыбыздын артынан кетип аткан элем бир күнү. Ошондо пайгамбарыбыз мага кайрылып: «О балакай, – деди, – о жигитче, мен сага бир нече сөз үйрөтөйүн», – деп туруп, пайгамбарыбыз ушундай деди: «Эгер сен Алла Тааланын мойнуңа жүктөп койгон милдеттерин так аткар, Алла Тааланын акысын сен сактагын, Алла Таала сени сактайт. Сен Алла Тааланын жүктөгөн нерселерин так ордуна коюп туруп, Алла Таалага жүз бур, Алла Таала кыйынчылыкта сен Алла Тааланы астыңдан табасың. Эгер бир нерсени сурасаң, Алладан сура. Эгер жардамга муктаж болуп, ушу жалынып жалбарып калсаң дагы, бир Алладан сура. Сен билип алгын, дүнүйөдө канчалаган адамдар жашаса да, ошолор баары биригип туруп сага келип жардам берели десе, сенин тагдырыңа жазып койгондон ашыкча жардам бере алышпайт. Ошо адамдардын баардыгы биригип, ушуга бир зыян алып келели деп баардыгы чогулуп келсе дагы, сенин тагдырыңа жазылып койгондон ашыкча зыян келтире алышпайт. Калемдер көтөрүлгөн, барактар кургаган», – деди. Урматтуу бир тууган, тагдырыбызда ушул күндөр бар экен, тагдырларыбызга жазылган. Бул нерсени, тагдырды таң алалы, ар бирибиз тагдырга ыраазы бололу. Эми мындан кийин, урматтуу бир тууган, болоор нерсе болду. Баардыгыбыз биздеги ушу мына Алланын Куранына таянып, пайгамбардын сүннөтүнө таянып, сайидул айям болгон, күндөрдүн мырзасы, күндөрдүн улугу болгон жума күнүндө мечитте туруп айтабыз. Урматтуу бир тууган, биздин элден эч каталык кеткен жок, иншалла. Бирөөнүн жерин бастырып кирген жок, бирөөнүн малын тартып алайын деген жок. Тынч жаткан элге бузукулук кылды бирөөлөр. Бирок, урматтуу бир туугандар, бизде ошо коргойм деп атып, эл коргойм, жер коргойм, ата мекенди коргойм, аталарыбыздын дубасы менен калган жерлерибизди коргойм, ушул жерде адамдар тынч жашасын деп кеткен балдарыбыздын баардыгын Кудай Таала шейит даражасында кабыл кылсын. Эми бул нерселер болору болду, мындан кийин кайталанбасын. Алла Тааланын тагдырында баардык нерсе, Аллах эмне тагдыр жазса, ошо болот. Баардыгыбыз ушул жерде момун катары дуба кылалы. Ар бир мекендешибиз, бизди көрүп аткан, кай жерде отурган, азыр болсо, ушул учурларда кай жерде болсо, жүрөктөрү канап отурган инсандар, алакандарын жайып, Кудайдан ушу тынччылык болсо экен деген инсандар, ошонун баардыгы эмне кылышыбыз керек? Мындан кийин биз Алла Тааланын чийип берген чызыгынан, Алла шарият сызып берген сызыктан, пайгамбарыбыз көрсөтүп берген жолдон ушу эсибизден чыкпасын, миллиметр да чыкпаганга аракет кылалы. Кудайдын жардамы эгер бизге келсин, Алла Тааланын жардамы бизден көтөрүлүп кетпесин дей турган болсок, ар бирибиз ушул нерсеге көңүл буралы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бир сахабасы ошентип: «Мага Алланын жардамы качан болоорун мен билем», – деген экен. Жанындагылар таң калып: «Эй, Алланын жардамы качан болот?» – дегенде: «Мен Алланы эстегенде, ал мени эстейт. Мен Аллага жардам колун сунганда, мен Алланын астындагы берген жоопкерчиликте ката кетирбегенде, кулчулугумда ката кетирбегенде, күнөөлөрдү кылбаганда, анын жардамы менин үстүмдө болот», – дептир. Ошон үчүн Курани Каримде: «Силер мени эстегиле, мен силерди эстеймин. Мага шүгүр келтиргиле, мага кафырлык кылбагыла». يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. О жүрөгүндө ыйманы бар, Алланы бар бир дегендер, пайгамбарды пайгамбар дегендер, акыйкатка ишенген ыймандуулар, силер менден жардам сурагыла дейт. Эмне менен? Сабыр кылуу менен, сабырдуулук менен, намаз окуу менен жардам сурагыла. Албетте, Алла Таала сабырдуулар менен бирге. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Алла жолунда, Алланын жолунда эл жер деп атып, ушу адамдар артымда адамдар ыйлабасын, адамдар ыймансыз болбосун, жеримде. Ушул акысыз кандар төгүлбөсүн, артта аксакалдардын жашы жерге агып түшпөсүн деп, Алла жолунда өлүп кеткендерди силер өлүк деп айтпагыла. Алар тирүүлөр, бирок алардын тирүү экенин силер сезбейсиңер дейт. Силерди биз сынайбыз. Эмне нерсе менен? Коркуу менен деген. Коркуу менен баардыгыбыз сыналып атабыз, урматтуу бир тууган. Ачкачылык менен, ач калуу менен, ачкачылык менен сынайбыз. Мал дүнүйөңөрдү кемийтүү менен, мал дүнүйөңөрдү жок кылуу менен, араңарда жакындарыңардын жанын алуу менен, ушул мөмө жемиштериңерди азайтуу менен, ошолорду жок кылуу менен силерди сынайбыз деп туруп, аягында: "О Мухаммад, сен сабырдууларга сүйүнчү айт" деген. Ал сабырдуулар кимдер? Сабырдуулар кимдер дегенде, урматтуу бир тууган, Алла Таала сабырдууларга сүйүнчү айт деп атат. Сабырдуулар кимдер? Алар ушундай адамдар, бир кыйынчылык башына келгенде ушундай дешет: "Биз өзүбүз дагы, жаныбыз, нафсибиз, баардык турган турпатыбыз да Аллахка таандык, биз аягы барып Аллага кайтуучубуз" деген акыйкатты ооздору менен айтып, жүрөктөрү менен тастыктай алган адамдар, мына ушулар сабырдуулар. Аларга Алла Тааланын ыраазычылыгы алардын үстүндө болот. Алланын мээрими ошондой сабырдуулардын үстүндө болот. Ошолор гана, сабырдуулар гана туура жолдо болот деп Аллах Субханала Таала Курани Каримде баяндайт. Урматтуу бир тууган, эгер Аллах ушинтип аткан болсо, ар бирибиз Алланын айтканындай, ошондой сыпаттар менен сыпатталгандай, ошо Аллахка жаккандай пенде болгонго аракетибизди кылалы. Ушундай кыйын күндөрдө, урматтуу бир тууган, жөн эле жылаңач баатыр болбойлу. Баардыгыбыз 4-5 күндөрдөн бери кандай ынтымактансак, мындан кийин да ошондой ынтымакка өтөлү. Баардыгыбыз ушул жерлерде баардыгыбызга, бири бирибизге мындай рахматтарыбызды айтып атабыз, бири бирибизге өзүбүздүн шүкүрлөрүбүздү, ыраазычылыктарыбызды билгизип атабыз. Ушул ыраазычылыктар түбөлүктүү болсун, урматтуу бир тууган. Мындай кыйын кезеңдерди канчалаган ата бабаларыбыз канчалаганын баштан өткөргөн, мындан кыйындарды да өткөргөн, мындан бетерлерин да өткөргөн. Бул күндөрдүн да эртеси бар, урматтуу бир тууган. Биз жүзүбүз кара болбош үчүн баардыгыбыз Аллахка жалынып жалбаралы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул учурда эмне кылышыбыз керек? Ушундай кыйынчылык келген учурларда, урматтуу бир туугандар, көбүрөөк Куран окуйлу, мечиттерге келип нафил намаздарды окуйлу, келип зикирлерди кылалы, баскан турган жерлерибизде дубаларды кылалы, садакаларыбызды берели. Биздин кыла турган, кыйынчылыктарды жеңилдете турган, Алла Тааланын жардамын чакыра турган нерселер, пайгамбар көрсөткөн нерселер ушулар. Урматтуу бир тууган, баардыгыбыз унутпайлы, Алла Тааланын зор күчүнөн эч кимдин күчү ашып кеткен эмес. Канчалаган коомдорду, чегинен чыккан коомдорду Алла Таала жөн эле бир шамал менен үйлөтүп жок кылып ийген, канчалаган коомдорду жерди жуткуруп койгон, канчалаган коомдорду чегинен ашкан кезде топон суу менен айдатып, жер бетинен тазалап койгон. Урматтуу бир тууган, Алланын күчү зор күч. Баардыгыбыз алсыз экенибизди билип, ушул учурларда зикирлер менен. Зикирлер эмне? Зикирдин эмне нерсеси бар десе, Алла Тааланы зикир кылуу менен Алла Таала ушундай жеңилдиктерди алып келет, пендеси Аллага жакындайт. Биз ыймандуулар отурабыз, көчөдө дин түшүнбөгөн, башка маанавиятка ишенбеген, Алланын күчүнө ишенбеген адам башка пикирде болушу мүмкүн. Бирок, урматтуу бир тууган, биз мечиттерге келген, Кудайга шүгүр, Кыргызстаныбызда ушундай дин жайылып, элибиз ыйман менен жашап, элибиз дин менен жашап калган учур. Баардыгыбыз үйүбүздө болобу, мечитте болобу, басып жүрөбүзбү, жумушка кетип атабызбы, жатып атабызбы, туруп атабызбы, баардыгыбыз зикир менен, дуба менен бололу, истигфар кылалы, Кудай Таала биздин күнөөлөрүбүздү кечир дейли. Бул дүнүйөдө, урматтуу бир тууган, ушул нерсени унутпайлы: акыретте, Кудай сактасын, тозоктун эң жеңили дүнүйөдөгү эч жакшылык көрбөдүм, эң катуу кыйынчылыктарды көрдүм деген ушундай экөөнү салыштырганда. Дүйнөдөгү эң ошо өмүр бою көргөн кыйынчылыгың тозоктун эң жеңил кыйынчылыгынын астында бир кыпың арзыбай калат. Эртең бара турганыбыз ошо. Кимибиз качан барабыз, Аллахтын колунда. Шейит болуп барабызбы, төшөктө жатып кетебизби, кандай абалда кетебиз? Шейиттердин биринчи каны жерге түшкөн кезде ошо менен күнөөсү да толук агылат экен. Эң бактылуу адам ким дегенде, аалымдар ушундай дейт: бул дүйнөдөн бара турган жери Алланын астына барат. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Бирөөнүн ажалы келсе, ал ошо бир секунддагы астыга жылбайт, бир секундта кечикпейт. Урматтуу бир тууган, Алла Таала кайсы секундка качан сууң түгөндү, качан жута турган абаң түгөндү, ошол учурда кетет. Кечээ окко учкан балдардын бирөө 10 саатча үңкүрдө жаттым деп атат, көрдүңүздөр соц тармакта. Бирок Аллах ажал бербесе, үстүмөн ары бери секиргендер өттү, бирок мени көрбөй калышты дейт. Ажал жетпесе ошол экен. Урматтуу бир тууган, дагы бир имамыбыз, мечиттин имамы ушундай: «Качтым, октор жамгыр жаагандай жаады», — дейт. Кечээ больницаларга барып келдим, өзү айтып атат: «Ок жамгыр жаагандай жаады, октон качып бир үңкүргө кирип кетип, машинем тыгылып калды, дагы үстүбүзгө жаап атты. Ушундай келип жамгыр жаагандай ок жаады, бирок бирөө мага тийбей калды. Үй бүлөмдүн бир аз зыян болду, бирок Алланын амыры менен болот экен бул нерсе дагы», — дейт. Урматтуу бир туугандар, бул практика жүзүндө көргөндөр айтып атат. Биз буга ишенбешибиз мүмкүн экен, бирок ыйманыбыз менен ар бир нерсе Алланын өкүмү менен болот. Ошон үчүн, урматтуу бир тууган, биздин кыла турган нерсебиз эмне? Мындан кийин ар бирибиз Кудай Таалага жалыналы, истигфар кылалы, зикир кылалы, Куран окуйлу, ынтымактуу бололу. Жөндөн жөн эле ушундай бир кээ бир инсандар бар, жөндөн жөн эле зериккенден үйүндө отуруп алып, телефонду кучактап алып туруп, оозуна келген нерсени жазып, бул мекенге кылган чыккынчылык болот. Урматтуу бир тууган, Алла Таала кечирбей турган күнөөлөр бар. Ошо кечирбей турган күнөөлөрдүн арасына кирет адамдардын каны менен ойногон, адамдардын жашоосу менен, ыйы менен ойногон, адамдар ушундай оор абалда турса, оозуна келгенин жазгандар. Бул кечирилгис күнөө болот. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз тооба кылалы, Кудайга жакпаган нерселерди кылбайлы. Баардыгыбыз ыймандуу калктын тукумубуз, аталарыбыз ыймандуу болгон. Ыйман болгон үчүн азыр мечиттердин баардыгы толуп, ушинтип калкылдап намаз окуп аткан учурлар. Ушундай тынчтык күндөрдү Кудайым насип кылсын баардыгыбыз. Ошон үчүн пайгамбар көрсөткөн нерселер менен бололу. Кудай Таала Курани Каримде: «Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана лиман кана яржуллаха вал яумал ахир». Силердин пайгамбарыңарда силер үчүн чоң үлгүлөрдү коюп койдук дейт. Кимдер үчүн? Ахирет күнүндө жарык жүз менен Алла Таалага жолугайын деп, ахиреттеги жарык жүздү самагандар үчүн, силер үчүн пайгамбарыңарда үлгү бар дейт. А пайгамбарыбыз эмне кылат эле? Пайгамбарыбыз бир гана дуба кылат эле. Билесиздер, тарыхта Бадыр согушу болгондо, мусулмандар ушундай азчылык болуп, ал учурда да ошондой мусулмандардын жанын койбой, малын тоноп, жерин тоноп, үйлөрүн өлтүрүп, ушинтебиз деп канына кирип баштаганда, анан аларга сахабалар каршы чыккан эле Бадыр деген жерде. Бул жерде ажыга, умура барып келгендер жакшы билет. Бадыр деген өрөөнгө баратканда, мусулмандар 300дөн бир аз ашык, алардын каршысында турган мушриктер миңдеген курал жарыктуу, күчтүү абалда болгон. Ошол учурларда эртең менен уруш башталат дегенде, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушу жанында сахабалар: «Мадинадан ушундай чарчап келгенибизден ушинтип үлгүрөп уктап кетебиз». Уйкубуздан мынтип ойгонгондо, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам колдорун асманга көтөрүп: «О, кудуреттүү зат, сен мага убада кылган убадаңды ушул жерде көрсөт. Эгер ушул бир ууч инсан кырылып кете турган болсо, кыяматка чейин жер бетинде эч ким сага ибадат кылбай калат», — деп таң аткыча ошентип ыйлап турган дейт. Урматтуу бир тууган, мындай кыйынчылыктарда эмне? Дароо дайыма чекелерибиз сеждеге тийсин, алакандарыбыз көтөрүлүп, Алла Тааладан жүрөктөрүбүз ачылып, дуба кылалы, зикир кылалы. Баскан турганда бири бирибизди жакшылык кылалы. Жайчылык учурда бири бирибиздин артыбыздан сөз сүйлөй берет экенбиз. Бирок, урматтуу бир тууган, көрдүк мына баардыгыбыз. Дейт Куранда. Эй, тегерегиңерде болгон окуялардан силер үлгү алгыла дейт. Бизден үлгү ала турган нерсе биздин ушу 7 миллионго жетип жетпеген бир ууч калкыбыз. Биз эле бири бирибизге керекпиз, урматтуу бир тууган, ушуну унутпайлы. Ошон үчүн алтындан кымбат ушундай жай жашап аткан адам бири бирибизди жамандабайлы, бир курсактан чыккандай мамиле кылалы, бир туунун астына биригели. Бул учурларда Аллага болгон ибадатыбызды күчөтөлү, Аллахка кылган дубаларыбызды күчөтөлү. Жер жерлерде медрелерибизде хатым курандар, чоң чоң олиялардан мурас калган дубалар тынымсыз окулуп атат. Чоң чоң аалымдарыбыздын баардыгы дубаларга отурду, медресенин балдарын баардык дубага отургуздук. Курани Каримде: «Ватубу илаллахи жамиан айюхал муминуна лааллакум туфлихун». Аллага тооба келтиргенде баарыңар тооба келтиргиле дейт. Урматтуу бир тууган, баардыгыбыз күнөөлөрүбүздү кечир, Кудайым, сага жаккан адам бололу деп, Кудайдын мээримин өзүбүзгө чакыралы. Биринчи кыла турган маселебиз ошо. Экинчи нерсе, адамдык кылганыбыз: бир туунун астына, бир башчынын астына, бир кол башчынын астына баардыгыбыз бириккенге аракет кылалы. Бул бир эле ушундай кыйынчылык учурда эмес, урматтуу бир тууган, жай учурда дагы бизге Алла Таала мунун хикматтары бардыр, Алла Таала сырларды көрсөтүп аткандыр. Эй, бөлүнүп жарылбагыла, бири бириңерди жамандабагыла, бул жамандагандын арты жакшылыкка алып барбайт деп аткандыр. Ошон үчүн, урматтуу бир тууган, дайыма өзүбүздүн ыйманыбыз менен эсептешели дагы, мындан кийин ынтымакка өтөлү. Ынтымак бар жерде бири бирине күйгөн элди Кудай Таала кордобойт. Алла Таалам баардыгыбыздан ыраазы болсун. Бир жүрөккө бириккендей, бир дененин, бир кишинин денесиндей бир мүчө болушту Кудай Таала насип кылган болсун. Кудайымдан жума күнү мына ушу михрабта туруп, ушу минбарда туруп, Алла Тааладан жалынып жалбарып суранарым: Аллахым, я Раббал Аламин, элибизге тынччылыгыбызды кайтарып бергин. Кудайым, элибизде тынччылык болсун. Атадан калган мурас, ушу топурагында ата бабабыз көмүлүп жаткан жерлерде, Кудайым, ок атылбасын. Аллахым, я Раббал Аламин, баардыгыбызга жардам бер. Кудайым, өзүңдүн кул деген, өзүңдүн сызып берген шарият сызыгыңан чыгып кетиштен, Кудайым, өзүң сакта. Кудайым, мунафык кылба. Алла Таалам, баардыгыбызды бир кыл, башчыларыбызды аман кыл, шейиттерибизге, Кудайым, бейишиңен орун бер, шейиттик даражада кабыл кыл. Алла Таалам, калгандарыбыздын баардыгыбызга ыйман, ыхлас, Аллахым, жакшы жашоо бер. Ушул жерде наристелердин үнү, күлкүлөрү угулуп турушун, Кудайым, насип кыл. Аксакалдардын көзүнөн, ата энелерибиздин көзүнөн жаш агызба, я Раббал Аламин. Баардыгыбызга тынччылык, аманчылык бер. Мамлекет башчыбызга, мамлекет башчынын жанында тегеректеп, ушинтип канча жыл, канча күндөн бери ушинтип чуркап, кызмат кылып, мекен коргоп жүргөн бүтүн аскерлерге, Кудай Таалам, жакшылыктарды жаадыр, я Раббал Аламин. Баардыгыбыздын дубабызды кабыл кылып, эки дүйнөнүн бактысын бер. Аллахумма раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасаната ва қина азабан нар бирахматика.